Динара Бейшеналиева. Төртөө. Аңгеме. Күн айланасын кыпкызыл жалынга боёй, алоолонуп батып баратты. Жанагы куйкалаган аптап жоголуп, аба салкын. Шарпылдап жээкке урунган толкундар кайра тартылып, эзелки жападан жалгыз ырын ырдай жаагын жанышат. Көлдүн так түбүндө отурган бу кызга толкун бирде моюнуна чейин жете келип, бирде буттарын жайпап өтөт. Ал жанына келген адамды байкаган да жок. Бир караса, ак көйнөкчөн келин атынан түшүп атыптыр. Аны бир карап коюп, кайра көлдү тиктеди. Келин атын жээкке кое берип, көлгө көйнөкчөн эле кирип кетти. Желкесине түйүлгөн олоң чачы жазыла берип, толкун менен чубалжып, кошо толкуп калды. Аппак мойнун койкойтуп, шукшурулган куш сыяктуу агым менен тең жарышып сүзүп, бирде чалкасынан түшө чабак уруп, каалгып калат. Кудайымдын калыстыгы жок, бирөөлөргө ушундай сулуулукту берип. Кыз өзүнүн мыртыйган колу бутуна, чүйтөйгөн денесине бир көз жүгүртүп алып, кайра келинге тигилди. Келин суудан чыгып келатты. Укмуш, ал жанагыдан да сулуу көрүндү. Жыгач уста оюп жасагандай денесине көйнөгү чыпташып жабышып, кум шилеген узун чачынан суу шорголойт. Келин кыздын жанына отура кетти. Көл ушул маалда сонун болуп калат да, чыккың келбейт, деди көл тарапты караган калыбында. Кыз ооба же жок деген жок. Келин анын жана эле бир мандеми бар экенин байкаган, бирок дит багып жанына келе алган эмес. Сууга түшөбү деген, түшкөн жок. Үшүгөн жоксуңбу? Суук тиет. Көптөн бери отурат окшойсуң. Суук дейсиң. Суук тийип өлүп калайын деп отурам, деди беркиге карап. Жанагыдан кебетеси жандана түштү. Кой антпе, ошондой кантип болсун? Тур. Келин кызды колунан тартып ары жетеледи эле, берки да араң отурганбы, шап эле ордунан тура ээрчип жөнөдү. Келин тигине кургак жерге отургузуп, атынын жанында жаткан жоолугун күүп, кыздын үстүнө жапты. Экөө тең көлгө тигилишти. Шарпылдап жээкке урунган толкундар кайра тартылып, эзелки жападан жалгыз ырын ырдай жаагын жанышат. Күн да батып кетти, мен кетейин. Келин ордунан тура ары басты. Тиги отурган неме ордунан былк эткен жок. Ай сиңдим, тур, тура кой. Сен да кет. Үйүңдөгүлөр кабатыр албасын. Үйүм жок эже. Үйүм ушул ачык асмандын асты. Өлүп эле калбасам, өлсөм асманда кууп салат. Бетин жык эле сепкил баскан бул чаар кыздын көзү да шишимик экен, же ыйлай берип шишип чыкканбы, ким билсин. Ээктери чарт-чарт жарылып, кубарып чыгыптыр. Келин атына арта салынган кичине баштыкчасынан жарма, бир туура мет, кичине нан алып чыгып, кыздын алдына койду. Ич, тамактанып ал. Калган көйгөй болсо анан чечербиз. Кыз жарманы челеги менен көтөрүп, калкылдатып жутуп кирди. Анан нандан бурдай сугунуп, кайра жарма жутту. Курсагына бирдеме баргандан кийин гана этти эки колдоп кармап, ширесин таткансып, шашпай жеп кирди. Келин андан көзүн алган жок. Бир топтон кийин гана өзөгүнө түшүп кеткен сыңар шалдырап отуруп калды. Менин атым Асыл. Асыл эже десең болот. Сенин атың ким? деди келин кызга кайрылып. Калбөө. Калбөө, бул жерде эмнеге отурасың? Өгөй энем үйдөн кууп чыкты. Эмнеге? Боюмда бар. Мурда бөбөктөрүмдү каралашып батып жүрчүмүн. Сени багамбы же балдарымды багамбы, жоголуп кетчи дейт. Атаңчы? Ал согуштан кайткан жок. Өзүң канчадасың? 16га чыгам ушул күздө. Асыл унчукпай калды. Экөө тең көлдү түктешет. Асыл өзүнүн 7 жылдан бери төрөбөй жүргөнүн ойлодубу же согуштан кийинки ушул каатчылык күндөрдө баласы менен бу балан эми каякка барат, кандай жан багат деди айтор, үнсүз мелтиреп отурду бир ордунда. Бир убакта ордунан турду. Жүр, жүрө кой, сиңдим. Үйүбүзгө кеттик. Калбы да үн чыгарбай ордунан туруп, Асылдын атына учкашты. Калбы: «Ооба, эже». «Сенден менин бир эле өтүнүчүм бар. Боюмда бар деп эч кимге айтпагын. Мен уктум, анан Кудай билсин». «Макул, эже». Чачы башы жуулуп таралып, курсагы тоюнуп, уйкусу тынчый түшкөн Калбынын көзү кадимкидей жалжылдап, жүзү нурданып калды. Асыл аны күйөөсүнө көрсөтпөй, өзүнчө бир үйдө багып атты. Кичине өзүнө келип алса, анан көрсөтө берет. Бул ортодо Асылды ой басты. Асылдын бир буту жок төкөр күйөөсүнүн ачуусу да бир топ. Камчысын ала жүгүрмөйү бар. Согушка чейин экөө бир эки жолу кыз оюнда жолуккан. Андагы кебетеси кандай эле, ким эле, эсинде калбаптыр. Бирок Алымбек аны жактырып, акылынан адашып калган имиш. Өзү айтат: «Сени ойлоп жүрүп, согуштан аман келдим», — деп. Немистердин изинен кайтып, согуш ортолоп калган мезгил эле. Алымбек келген маал жаштык кылдыбы же мунжулугун аядыбы, же үйүндөгүлөрдүн сөзүнөн чыга алган жокпу, айтор, ага турмушка чыкты. Айылда эркек жок, бригадирлик милдет Асылга жүктөлгөн. Күнү түнү чапкылап тыным албайт. Согуштан кийин деле өзүң иштей бер деп болбой коюшту. Колу жок, буту жок келген эркектер жардамчылык милдетти аткарышат. Күйөөсү колхоздогу мал салдын жем чөбүн көздөйт. «Мен сага төлөп бере албадым, аял алып берейин», — деген бир курдай көкүрөгүндө уюп жүргөн оюнун чет жакасын чыгарып. «Эмне, энеңди урайын, канчык, оюң бузулуп, кеткиң келип калдыбы, я?» деп кепке сөзгө келбей эле камчы салган ушул эле. Андай таяктын канчасын жеди. Эл журт Алымбекти сөз кылганда эле аялын кошо кошуп сүйлөйт. Асылдын сулуулугуна, даанышмандыгына шайкеш тазалыгы да бар. Ичинин тазалыгын бир айтып, сыртынын тазалыгын миң айтып түгөтө алышпайт. Мындай муз сулуунун жанына анча мынча эркектер да даап келе албасы бар. Күйөөсү эле көрүнгөндөн кызгана берет. Кандай кылып Калбүнүн кабарын билдирет эми ага? Бүгүн жума. Асыл күйөөсүнө жакшылап даамдап тамак жасады, дасторкон жайды, жыт чыгарып, боорсок кылды. «Эмне, үйгө бирөөлөр келеби?» — деди дасторкон четинде отурган күйөөсү жаздыкка чыканактаган калыбында. «Жок, айда жылда биз деле өзүбүздү сыйлап туралы да». Асыл күйөөсүн карап жылмайып койду. Аялына ичи элжиреген Алымбек жүзүнө кызыл жүгүрүп, чайдан ууртады, Асылдан көзүн албай. Аялдын чаңырыгынан улам кошуна колоң үйгө топтолушкан. Асылдын кулак тушунан шүйшүңдөп кан агып атты. «Алымбек, эй, акмак турбайсыңбы сен, я? Асылдай аялды төбөңө көтөрбөйсүңбү? Өзү төрөй албагандан кийин аял алып берип атса, сүйүнбөйсүңбү сен, акмак?» деген Жумаалы аксакал албууттанды Алымбекке. «Камчы чапкан кандай болот экен, мен да чабайын», — деп атты ал чындап күйүп. «Асыл кетип калат. Кетип калса, жакшы болмок сенден. Бирок Асыл акылдуу жан, турмушун бузбайт». «Кетпейм мен сенден эч жака кетпейм», — деди Асыл күйөөсүн жекиретиктей. «Ой, Алымбек, арбак урган десе, камчы көтөрөрдөн мурун сөзүн укпайсыңбы сен? Биринчи өлтүрүп кое жазапсың го», — деди Төрөбай аке. Келген кемпир кезек да бир эки каарып өтүштү. Алымбек тагдырына макул болгондой жертиктеди. Келгендер бакка шакка дасторкон четинде шаңдуу. Согуштун кесепетинен айылда шаан шөкөт деле азайган. Бөлмөнүн ичине түшкөн айдын шооласынан улам эки тизесин кучактап үңкүйүп отурган ич көйнөкчөн аялдын элеси даана көрүнөт. Бул Асыл. Оюна эмнелер келип, эмнелер гана кеткен жок. «Ооба, мен аялмын», — дейт Асыл шоола түшүп турган терезени тиктей. «Мен да тирүү жанмын, мен да күйүп жанып жашагым келет. Согуш болбосо, ушундай күндү көрөт белем? Тагдыр экен деп, турмушумда кездешкен жамандык, жакшылыктын баарын кабылдадым, моюн сундум. Бирок тирүү жүрүүнүн өзү өлүм менен өмүрдүн күрөшү экенин али аңдабапмын. Мындай болорун ким билиптир? Баары бир ал менин бала кезде баш кошкон өмүрлүк түгөйүм эмеспи? Таш эле болбосоң, ичиң тызылдайт экен». Ооба, мындайынан караганда төртөөбүз тең бактысызбыз. Кыргын алып келген согуш шапаатына такаат жол, жашоо, адам тукуму уланышы керек. Келечектеги бала үчүн дагы, ал баланы балам деп алданып калчу эриме да, жалгыз калчу мага да, талаада калчу калбүгө да башка жолдордун эң жакшысы ушул тирүүлүк. Биздин төртөөбүздүн тең ошол жолдо өлбөй өмүр улаганыбыз жеңишибиз. Бирок амандыгыңды адамдыгың менен кошо сактап калуу азап экен, азап экен. Асылдын көзүнөн жаш куюлуп атты. Калбы 7 айлык кылып төрөп койду. Бала балканактай, сүйкүмдүүсүн айт. Асыл баланы бооруна кысты. Эмизбесе да, көкүрөгү балкып, энеликтин чексиз бактысын туюп атты. Биздин уулубуз, атасы. Э, кудай, ушу көрсөткөн күндөрүңө шүгүр. Алымбек кубанычтан жашып турду. Уулум менин Тилегим. Уулумдун аты Тилек. Элиме аман келсем, балалуу чакалуу болсом дечү элем. Мына, тилеген тилегиме жеттим. Алымбек Ымыркайдын чекесинен шуулдата жыттады. Асыл баланы алып калбүгө берди. Сүт жакшы эле келип атабы? Өзүң жакшы элесиңби? Ооба, эже, жакшымын, баары жакшы, деди Калбы маңдайы жарыла сүйүнүп. Мейли, уулуң экөөң жакшы эс алгыла. Мал сойдук, ысык ысык шорпо ичсеңер, бат эле ирденип кетесиңер, деди жүзү жаркырай. Эне баланы бөлмөдө ээн калтырып, күйөөсүн жетелеп сыртка чыкты. Сен ушу кыз байкушка жакшы мамиле кылган жоксуң. Байкуш кыз сенен коркуп жүрүп, айына жетпей төрөп койду. Асыл көзүнүн кыйыгы менен күйөөсүн астыртан карады. Алымбек бул сапарда күнөөсүн сезгендей жертиктеди. Тилек баладан башкача акылдуу чыкты. Шаардан билим алды. Эмгегимди элиме арнайм деп дилгирленген немени районго чоң кылып жөнөтүштү. Ал кезде билимдүүлөр тартыш эле. Чүй дегенде эле өзү окуган жепирейген мектептин ордуна заңгыраган мектеп салдырды. Токой чарбасын өнүктүрдү. Элдин баарын ишембиликке чыгарып, канча миң көчөт тигишти айылга. Куураса отун, өссө курулуш ишине жарайт. Отурбагыла, тургула, иштегиле деп өзү кошо чуркап, деги эле жаны жай албайт. Алымбектин баласы деп эл оозуна алынды. Алымбек да уулунун артынан мыктыларга улагалаш. Кээде каерде жүрсө да, орду төрдө, уулума көз тийбесе экен деп корчолоп Асыл жүрөт. Асыл өткөн күндөрүн таразага салып, күн чубактап отур эшиктин астында. Кайкылыгын айтат Алымбектин. Чаар катынды көргөндө дене боюм бүлкүрөп турат дечү. Ой, антип айтпа, жаш неменин көңүлү ооруп калбайбы? Кантсе да сага бала төрөп, бир башыңды эки кылды. Бар, жанына барып жат, чочуп калбасын, деп өкүм зордук менен жөнөтүп турар эле. Кээде Калбы байкуш эмне жакшылык көрдү деп, өз акчасына белек бечкек алып, муну сага Алымбек алып келиптир деп көңүлүн көтөрөт. Жердин үстү сынак, сыйлык акыретте. Бири бирин сүйөп таябаса, кең дүйнөдө тар болмогу бар. Кийин эки эне тең уулунан бирдей белек алышып, бактылуу болуп жүрүштү. Деген менен ал күндөр көпкө узабай, Калбы дүйнө сала бербедиби. Төрөп түшүп турган неме ошо боюнча төрөгөн жок. Өзү деле төрөй турган аял болчу, согуштун каарыгы. Асыл күнөө күйөөсүндө экенин жакшы билет, бирок унчукпайт. Баласы бар, буга да шүгүр деш керек. Асыл бир жолу катуу ооруду. Алымбек кемпиринин баш жагында отурган. Калбы сырттан кыйкырып ыйлап кирди. Асыл эже, Асыл эже, сиз өлгөнчө мен өлөйүн. Кудай сиздин ордуңузга мына мени алсын, сизден айланып гана кетем, деген Калбы Асылдын жаткан төшөгүн үч айланды. Айланып да жүрөт, буркурап ыйлап да жүрөт. Анан барып Асылдын жылаң айлак буттарын кучактап калды. Сиз бар үчүн мен адамдай жашадым. Сиз бар үчүн тилегим туулду, болбосо ошондо көлгө сүзүп кетмекпиз. Алымбек жашыды. Бу чаар катын деле акылдуу тура. Бул менин баркыма жетиптир, асылымдын баркына жетиптир. Ооба, асыл болбосо, мага алып келбесе, каяктан балалуу болуп, очору бачар болот эле? Ошондон туура бир ай өткөндө Алымбек дүйнө сала берди. Жарым жылдан кийин артынан Калбы кетти. Алымбекке анча ичи эңшерилген жок, Калбыга күйдү асыл. Ошондо кызды ажалдан куткарбай эле, асыл өзүн кунарсыз жашоодон куткарган. Тура жашоомду бапыратып майрам кылган ошол чаар кыз экен да. Тилек эки апасын тең жакшы көрөт, бирок улуу апасына жакын чоңойду. Улуу апасы бакты да өнтөлөп жүрүп болгон акылды да ошол апасы айтчу: «Уулум, жакшы бол, уулум, эл адамы бол. Эмне иш кылсаң да дитиңди кой, талаада калбайсың». Кулагына куюлуп, бүт кан жанына сиңип кеткен ушул сөздөр. Неберелерин жетелеп, Тилектин жумуштан келишин утурлай чыкты асыл. «Апа, жакшысызбы? Кандай отурасыз? Неберелериңиз кыйнаган жокпу?» деп уулу тетиги жактан эле жаркылдай алжай сурап келет. «Ай, жакшы, уулум, жакшымын. Өзүң жакшысыңбы?» «Баары жакшы, апа. Сиз бар, менде баары ойдогудай». Эне бала жетелешип үйгө кирет. Дасторкон четинде жакшы кептен сүйлөшүп, бала чака менен бапырашып. Бир жумадан бери асыл төшөктө жаткан. Бүгүн кичине жакшы, ошого баласынын кубанып жатканы. «Уулум». «Ооба, апа». «Уулум». Асыл тээ көкүрөгүндөгү эски бир нерселерин карап аткандай, оор бир нерсе айтчудай болуп унчукпай калды. «Ооба, апа, апажаным менин, айта бериңиз». «Көл жээктеп келсек, жыт пыт чыгарып, куран окусак дедим эле». «Ой, апам ай, коркуп кеткенимчи». Тилек жыргап күлүп калды. «Ошол элеби? Эртең менен чыгып келебиз». Тилек апасынын көкүрөгүнө башын койду. «Садага болоюнум, мен сага ыраазымын, өмүрлүү бол». Тилек көзүнүн жашын апасына көрсөтпөй арчып атты. Түндө түшүндө эки апасы тең ээрчишип, көлдүн аркы жээгине сүзүп кетишти. Көл болсо эч нерсе болбогондой баягы эле калыбында шарпылдап, жээкке урунган толкундары кайра тартылып, эзелки жападан жалгыз ырын ырдай жаагын жанып атышты.